Бүгүн Этномедиа платформасына «Чоочун киши» сериалынын эң акыркы 12-сериясы чыкты. Бирок бул акыркысы эмес, кудай буюрса, жакында үчүнчү сезон башталат. Азыр мобу китепти окуп аткан кербезим, мына ушул үчүнчү сезон ушул китептин негизинде болот. Буга чейин биринчи бөлүм тартканбыз, биринчи, экинчи сезон кылып. Эми азыр ушу үчүнчү сезонуна даярданып атабыз. Окуя барган сайын күчөйт, аябай сонун, кызыктуу окуялар бар. Андыктан жыл бою ушул биздин баракчаларга жазылып, ошону карап, байкап тургула. Кудай буюрса, күзүндө үчүнчү сезон чыгат. Балким, акыркы сезон болушу мүмкүн, ал эми жакында билинет. Андыктан ушул биздин Этномедиа жана Медиастар баракчаларына жазылып, байкап тургула. Андан сырткары дагы бир кызыктуу маалыматым бар. Мобул китепти алдын көрсөтпөй эле коеюн, бирок көпчүлүгү тааныйт, бул да аябай сонун китеп. Бирок бул китептин негизинде эмес, башка бир окуялардын негизинде кызыктуу тарыхый сериал тартылат десем болот. Өтө сонун сериал, өтө сапаттуу, өтө кызыктуу сериал болот. Кыргыз сериал мекемесинин жардамы менен чогуу ошону тартканы турабыз. Андыктан кастинг деп сурагандар аябай көп, качан болот деп. Биздин ошо 20-25 жаш арасы уул кыздарды, жигиттерди, кыздарды ошол кастингке күтөбүз. Жаз айларында кастинг жарыяланат, андыктан баракчаларына карап, байкап тургула. Дагы бир жолу жаңы жылыңар менен куттуктайм. 2025-жыл баарыбыз үчүн ийгиликтүү, мыкты жылдардан болсун.